Текшерип атабыз дегендей. Азыр атайын мына шаарыбыздын мэри Айбек Жанышбековичти ала келдик. Эмне проблемалар бар, айтыңыздарчы, бирөөң айткыла. Негизги эле проблемабыз мына туңгуч тутулуу боюнча негизги эле проблемабыз. Мен бул жерден абдан күтүп аткам канча жылдан бери. Баарын деле. Инженер строитель катары 89-жылдан бери ушул жерде начальник домоуправления болуп иштеп жүргөн катары, колумда генпланды карап туруп отуруп, неме, генплан колумда жүргөн үчүн, могу жерде, скверде өзү проект боюнча, генплан боюнча. Мына турган жер. Турган жерибиз полностью неме Сквер. немеден баштап Так, анан эмне болду? Ауезовадан немеге чейин. Бирок колунда бийлиги бар, дүйнөсү бар адамдар өздөрүнүн чын немесине ошо 40 000, 30 000 элдин жыргалчылыгына карабай, өз кара баштарынын кызыкчылыгы менен колдонуп келатат. Бул жерде. Бул жерде. Канча жылдан бери? Вице-мэр, кстати, Айбек, это Да. касается вице-мэра Рисалиева Джамалбека, это участок. Подождите, сейчас. Этот участок. Азыр канча жылдан бери колдонуп келатат бул жер? Жыл болуп калды. Көп жылдан Бери жагы эле биз мисалы үчүн Так, жашаган 35 жыл болуп калды. эмне Бери жагында айтасыз? колдонгону Мен эле жакын где-то. арада биякта болуп тапшырма бергем. Эмени проектти даярдагыла дагы, сметный азыр акчасын кылып туруп, биякта сквер кылыла деп туруп, мен Бул жердин өзү ким караш керек? Скверди Жок, бул жерде аким барбы, район? Аким бар. Акими ким? Аким Октябрьский району ким? Бул жерде УКЗнын начальниги бар. УКЗ ким? УКЗ деген ким бул? Автобуста булар эме менен келатышат да баары. А. Бизден Атай Муратбекович деген управление контроль землепользования деген бар да. Анан мен биякта кыдыргандан кийин, биякта сквер болуш керек деп туруп, эме тапшырма Могул жерде бергем кимдики? архитекторго. Бул Октябрьский район. Жок, мынау Акимият. Мынау объектилер кимдики? Муниципальный жер. Жок, объектилер кимдики дейм. Объектилер ким колдонуп атат азыр? Рисалиев Жамалбек. Жамалбек өзү колдонуп аткан жери жок да. Сиз колдонуп атасызбы? Бул жерде мен 2008 жылдан бери Токтоп турсаңызчы. Мынау бияктын баарын благоустройствосун жасап, бул жерге шахмат борбор дагы, китепкана дагы куруп көргөн, мына жиддилер турат, а бирок талкалап кетишкен. Азыр кичине. Сиз колдонуп атасыз? Колдонуп атам. Так, ушуларга канча аренда төлөп атасыз? Булар аренда төлөбөйт еще. Кандай төлөбөйт? Токтоп туруңуз. Мынаулардын баардыгын мына муниципалдык сөздө, муниципалдык эмеде, территорияда турат, туурабы? Ооба. Анан эмне үчүн муниципалдык территорияда турса төлөнбөйт? Жери неме, чыр жери ошо. Жок, эмне үчүн төлөнбөйт анда? Чыр жерге эмне коюп алып иштеп атасыз? Булар мен койгон жокмун, бул элдики. Менде мага аренда сурашып көрсөңүздөр, мага аренда төлөбөгөн. Жөн эле элдер басып Мыналар турат, сиздики эс алып турат. Жок, бул эмне? элдин коюп алган кичине мындай неме. Жок, мыналарчы, могулар кимдики? Булар Жөн эле Жамалдын бияк күйөө мен жөн эле жаманат. кылган иштери. Булар да билинбейт. сиздики эмес? Жок. Они аренду оплачивают. Так. Кана дейт? Так, вот так. Докажи. Мындай кылалы. Аренда сурап атышпайбы. Мындай кылалы. Мен мага бир суроо Жок, берип бул жер койчу. сквер болот деп уже чечим чыккан, азыр Чечим жазайык. чыккан эмес, мындай. Жамалбек. Ооба. Жамалбек Самарбекович, вице-мэр города Бишкек. Сиздин ушул жерди пайдаланып, өзүңүздүн максатыңызга бир нече жылдан бери 6 жылдан бери пайдаланып келатканыңызды элдин баары билет. Мына эми мени алдап коюшуңуз мүмкүн бир адамды. Айбек Жанышбекович алдап коюшуңуз мүмкүн эки адамды. Элди алдай албайсыз да. Мына элди алдай албайсың да, мына ак көз, кара көздөр турат, ушуну кантип алдайсың? Айтылачы. Кантип алдайсың? Мына документальный түзүшүптүр мына. Тем более бул жерде оперативниктер иштеди баардыгы. Баарын айкындашты, дайындашты. Мына бул жерди сиз 6 жылдан бери колдонот экенсиз, бир сом аренда төлөбөйт экенсиз мамлекетке. Так? Өзүнүн баарын жасап чыккан благоустройство. Төлөбөйт экенсиз аренда. Жасап чыгасыз, жасап чыкпайсыз, это не ваша земля. Это муниципальная земля. Так? Муниципальный жерге бир сом акча төлөбөйт экенсиз. Аренда төлөбөйт экенсиз. Өзүңүз вице-мэрсиз. Өзүңүз ушул аренда төлөбөгөндөрдүн аренда топтой турган адамсыз, туурабы? Туура. Мына, а өзүңүз болсо төлөбөйт экенсиз. Анан дагы айтасыз, бул меники эмес, мен билбеймин дейсиз. Уят эмеспи? Возили. Так, смотри. Джамалбек, надо быть мужиком. Понимаешь? Надо быть мужиком, надо отвечать за свои содеянное. Ответственность надо брать, уметь надо. Если ошибку допустил, надо сказать, попросить извинения у этих населений, сказать: «Уважаемое население, извините, я неправильно сделал, теперь исправлюсь». Вот это другое Кечирип дело. коюңуздар, оңдоп берем баарын. Мына. Өзүм эле оңдоп берем. Анан кийин бул бир, экинчиден. Ишиңизге береке. Экинчиден мындай. Бизде мындай болуп атат да, урматтуу мына жашоочуларга айтып коеюн. Жана ушу силерден эмеңерден пайдаланып, мына биздин журналисттерге дагы бир сыра айтып коюшум мүмкүн. Силер таркатып койсоңор болот по всей стране, чтобы там башкалар да уксун. Бизде ушу жерлерде ушул иштеген адамдар, акимдер, вице мэрлер, акимдин орун басарлары жана башка бийлик ээлери өздөрүнүн кызыкчылыгын коргоп, өздөрүнүн бизнесин коргоп, кайсыл бир жерлерди жеке өзүнө иштеткендер көбөйүп кетти да. Ушуну мына мен азыр журналисттер аркылуу баардык мамлекеттик кызматкерлерге эскертип коеюн. Урматтуу мамлекеттик кызматкерлер, мамлекеттик кызматка келдиңби, бир гана кызыкчылыгың болуш керек, мамлекеттин гана кызыкчылыгы. Керек болсо, өзүңдүн кызыкчылыгыңды тебелеп өтүп туруп, мамлекеттик кызыкчылыгын биринчи орунга коюшуң керек. Ошондо гана иш болот. Эгерде кайсыл бир жерлерде дагы ушундайлар аныктала турган болсо, биз буларды уже административдик эмес, кылмыш жоопкерчиликке тартышыбыз керек. Кылмыш жоопкерчиликке тартылыш керек. Ошол мамлекеттик бийликти, колундагы бийликти, колундагы мамлекеттик мал мүлктү өзүнүн кызыкчылыгына пайдалангандарды биз кылмыш жообуна тартышыбыз керек. Вот здесь жители городского населения, я перед вами хотел бы еще раз сказать тем, что все те, которые имеют свои властные полномочия на местах, так, акимы, мэры городов, вице-мэры и все другие, никто не имеет права использовать свои полномочия во благо своей семьи или лично своего. Так, если кто-то будет выявляться таких людей, мы будем их привлекать к ответственности, к уголовной ответственности, в соответствии с нашим законодательством. Поэтому прошу, чтобы наше население также давали нам информацию все время. Мы благодарны населению, которое там дают информацию. Раньше как было? Раньше было, писали письма, там бегали, в очередях стояли, правильно? И чтобы попасть к какому-нибудь чиновнику, там, рассказать свои беды или там какие-то там неправильные действия. А сейчас можете прямо по интернету обратиться, сказать, что вот такие-такие нарушения, такие-такие моменты. А местные органы власти немедленно должны реагировать на это. Немедленно должны реагировать. И вот все те высказывания или недовольство населения как бы исполнять. Поэтому я прошу в дальнейшем наше население быть активным в этом смысле. Кроме того, сейчас подождите, руку опустите, пожалуйста. Вы сто раз поднимаете, вы мои мысли там перебиваете. Пожалуйста. Сизди урушуп койдумбу? Кечиресиз. Мындай болуп атат да, анан сырткары мен дагы бир нерсени айтайын эле, эсиме чыгып кетти. Но я хотел бы основное сказать, уважаемые жители, что наш уважаемый президент Садыр Нургожоевич дает нам поручение тем, чтобы все свои властные полномочия, которые дано государством, использовать в пользу и во благо населения. Это самое главное. А так некоторые наши чиновники так научились, и они так чувствуют себя так, как будто бы эти полномочия даны ему лично, чтобы он лично свою жизнь устраивает. Этого не будет. Этого мы не допустим. Этого мы не допустим. Поэтому во исполнение поручения нашего уважаемого президента я вот так езжу, сам лично езжу и проверяю все эти ваши просьбы, и каким-то образом мы их как бы исполняем. Поэтому и в дальнейшем также будет. В дальнейшем дается поручение мэру города Айбек Жанышбековичу тем, чтобы все те проблемы, которые возникают вокруг или там по территории города Бишкек, он обязан решать днем и ночью. Для этого его президент сюда поставил. Так? А Джамалбек Ирсалиев, вот вы допустили здесь моральную ответственность перед населением. Так, кроме того, вы допустили уголовную ответственность. Так? Государство, муниципалитет, город Бишкек от этой территории должно было получить свои выгоды, так? Получить здесь арендную плату, а вы здесь бесплатно используете. Это недопустимо. Недопустимо такому человеку, как вы, вице-мэру города Бишкек. Понимаете? Ошондуктан сизди биз жоопко тартышыбыз керек. Башка айла жок. Биз жоопко тартпасак болбойт. Мен Ырсалиев Жамалбекти укканда келгим деле келген жок. Себеби мен сизди жакшы тааныйм. Жакшы тааныйм. Ошондуктан но в любом случае мы будем его как бы ответственность пересматривать. Так? Вот собраны все соответствующие материалы по отношению к нему. Так. И чтобы и в других местах тоже. Есть информация не только здесь, и в других местах также вы даете поручение или там покровительствуете тем, чтобы не собирать аренду. А вы сами должны были собирать аренду. Вот здесь конкретно указаны факты, я не буду это прочитывать, чтобы там не было всем доступно. Так? Это будет доступно нашим расследователям, то есть следователям. Поэтому уже доследственные проверки в АИС ЖУИ зарегистрированы, ваши материалы. Так? Поэтому, согласно этих материалов, нужно провести следственно-оперативные мероприятия. Кто у нас там проводит эту работу? Бишкек башкармалыгы. С ним проводить работу. Жарайт. Проводите. Так. Ал эми бул жерде болсо, бул жерде эмне кыласыңар? Көрсөтүңүзчү, көрөлү мына. Камчы Кудушевич, биякта эскизи уже баарын санатып, ондай детский площадка болот ушул жерде, аянтча баарын эме кылдык. Ар жагы Для болсо детей. сквер, балдар. Балдар үчүн мындай Балдар үчүн. Мондай балдар үчүн мондай детский площадка жасайбыз ушул жергечи мына. Мына мэр города айтып, мына келип атышат. Мына бүгүндөн баштап, уже бүгүндөн баштап бул жердин баардыгын жанакыдай кылып, не деп коет, муну бузуп, Уже иштерди бузуп баштайт. туруп иштерди баштагыла. Макулбу? Канча күндө бүтөсүң? Сапаттоо үчүн бир 2 айга барып калат. 2 ай. Ну все, 2 ай. Никаких вопросов, ребята. Месяц, два, три, ничего не решает. Ар жагы сквер, ар жагы. Ар жагы сквер. Мына скверди карагыла. Проектисин баары. Скверде жасагыла. Элдерге шарттарды түзүш керек. Анан.